Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу биздин Талас областынын жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Бүгүнкү күндө бизде базарда, Манас көчөсүндө Айназик кафеси сатыкка чыгып жатат, туугандар. Азыркы учурда ашкана болуп иштеп атат. Бул даяр бизнестин баасы 5 миллион сом сурап жатат. Экранда өзүңүздөр көргөндөй, ээсинин номерин калтырып атабыз. Ушул номер менен сөзсүз түрдө кабарлашып, ээси менен баасын сүйлөшүп, келишсеңиздер болот. Документтери бүт баардыгы жайында дейт. Сиздерге ичин тартып бермекчимин. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, учурда иштеп жаткан ашкананын ичи. Бул мебелдердин баардыгы өзүнүн ордуна коюлган. Квадратурасына көңүл бурабыз, квадратурасы 72 квадратный метр. Бул жерде сатып алгандан кийин бизнестин ар кайсы түрүн кылса болот бул жерде же болбосо сатып алгандан кийин ижарага жакшы банктарга же башка багыттагы жакшы фирмаларга ижарага берсе болот. Бул видео менен сөзсүз түрдө бөлүшкөндү унутпаңыздар. Биздин каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар жана кандайдыр сунуштарыңыздар болсо, сөзсүз түрдө айтып туруңуздар бизге. Чоң рахмат.